Саламатсыздарбы, ынтымакта хабарлар маалымат программасы студияда Акылбек Орозматов алгач бүгүнкүнүн негизги темаларынан кыскача. Ош Эркештам жолунун тосулганына бүгүн 11 күн болду. Дайла болсо баягы мыйзам бузуп тартип бузуулар улана бере турган болсо, анда биз ошол мыйзам чегинде катуу чара колдонууга мажбур болобуз. Кыргызстанда октябрь айынан тартып малды идентификациялоо башталат. Бул кандайдыр бир деңгээлде туура эле. Аксу районунда катуу жааган мөндүрдөн 335 гектар жердеги мөмө жемиш дан эгиндери зыян тартты. 130 расход болгондо. Ахматбек Келдибековдун тарапкерлери Ош Эркештам жолун бууп турганга бүгүн 11 күн болду. Аны ачууга өкмөт конкреттүү чараларды колдонуу үчүн күч түзүмдөрүнө 2 күн убакыт берди. Бүгүн анын акыркы күнү. Ал эми эл аралык маанидеги жолдо топтолуп турган жүк ташуучу унаалардын саны 200 жетти. Жол качан ачылат? Сүйлөшүүлөрдөн натыйжа болобу? Назгүл Ахунованын материалында. Ахматбек Келдибековдун тарапташтарынын Ош Эркештам жолун бууп турганына бүгүн 11 күн болду. Милициянын маалыматына ылайык, учурда Сопо Коргон айылынын тамчы участкасында 120 адам каршылык акциясын өткөрүп турушат. 12 боз үй тигилген. Бирок андагы митингдин катышуучулары маалымдагандай азыр 500 адам турат. Негизги талабы экс-депутат Ахматбек Келдибековду абактан бошотуу. Биз ушу баланы камаганына чыдай албай калдык. Мына 6 ай болду. Мына ана деп бизди алдап атат. Чыгарсын. Эл ошонун кызыры кеп чыдай албай калды. Болбосо мен карганда мага эмне берейин анай? Мамлекеттик бажы кызматы болсо, учурда 139 жүк ташуучу машина тосулган жолдон өтө албай турганын, мындан бажы төлөмдөрү орто эсеп менен 60 миллион сомго аз топтолуп жатканын маалымдады. Күч түзүмдөрү болсо, токтоп калган жүк ташуучу унааларда тез бузула турган азык-түлүктөр бар экенин, өтө албай турган 6 ишкер арыз менен кайрылганын билдирди. Милициянын берген маалыматы боюнча 27 майдан бери жол тосуп турган митингчилерге 4 берене менен 3 кылмыш иши козголгон. Акыркысы 10 чакты атчан адамдар Алай райондук ички иштер башкармалыгынын 10-чу бөлүмүнүн кызматкери Алмазбек Маматовду ур токмокко алганы болгон. Алай райондук иштер бөлүмүнүн тарабынан өзүн билемдик жана зөөкүрлүк беренелер боюнча кылмыш иши козголгон. Андан кийин 31 май күнү Ош областтык ички иштер башкармалыгынын 10-чу бөлүмүнүн кызматкерин ошо митингдин катышуучулары токмоктоп койгонуна байланыштуу бийлик өкүлүнө карата зомбулук көрсөтүү беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Ошол нааразычылык акциясынын уюштуруучуларына 20 адамга административдик протокол түзүлүп, 1000 сомдон 3000 сомго чейин айып пулдары салынды. Бүгүнкү күндө бул жол менен 150 миллиондон ашуун чыгым кескендиги маалым болду. Жол тоскондорго күч түзүмдөрү 2 күн мөөнөт берген. Ал жолду ачуу жана тартип бузгандарды укук коргоо органдарына ыктыярдуу өткөрүп берүү талабы коюлган. Бүгүн белгиленген убакыттын акыркы күнү. Азыр тынчтык жолу менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Ал жергиликтүү бийлик жана аксакалдар менен ишке ашырылууда. Эгер сүйлөшүүлөрдөн натыйжа чыкпаса, укук коргоо органдары конкреттүү чара колдонууну пландап жатышат. Күч колдонуунун түрлөрү бар да, эми бул күч колдонууну курал колдонушу мүмкүн, башка биз ага жеткирбейбиз куралдан. Башка методдор бар жол ачуу боюнча. Сүйлөшүүлөрдөн эч кандай майнап чыкпай, дайла болсо баягы мыйзам бузуп тартип бузуулар улана бере турган болсо, анда биз ошол мыйзам чегинде катуу чара колдонууга мажбур болобуз. Айрым интернет булактарында жазылгандай, кече Оштун ар кайсы райондорунан чогулган аксакалдар жол тоскондорго арачу болуп келген. Бирок алар аксакалдарды сый менен узатып койгон. Акциянын катышуучуларынын бири Адалат Мечеевнин бизге билдиргенине караганда, бүгүн да сүйлөшүү үчүн өкүлдөр келиши күтүлгөн. Жолду ачабыз деп аракеттенишиптир, жол ачылбайт. Жолду элдер билет экен. Эл ачпайбыз деп атат. Экинчи жолу алданбайбыз деп атат. Биздин балабыз алдыбызга келет, биз жолду ачабыз. Ага чейин жол ачылбайт. Азырынча жолдун качан ачылары белгисиз. 2 күн мурда камактагы депутат Ахматбек Келдибеков өзү да жол тосуп турган талапкерлерине кайрылуу жолдоп, жолду ачып коюуну суранган. Бирок тарапкерлери аны бул өтүнүчүн кабыл алган жок. Эскерте кетсек, депутаттын Алайдагы тарапкерлери аны үй камагына чыгаруу талабы менен 27 майдан бери Ош Эркештам жолун бууп турат. Назгүл Ахунова, Азам Бузриков, ынтымак.
Ош шаардык ички иштер башкармалыгы 8 июндан тарта күчөтүлгөн тартипте иштейт. Бул тууралуу 5 июнда өткөн Ош шаарынын мэриясынын алдындагы коопсуздукту жана укук тартипти сактоону камсыз кылуу боюнча координациялык кеңешинин кезектеги жыйынында ички иштер министрлигинин Ош шаардык башкармалыгынын башчысы Кылычбек Жолдошов билдирди. Милиция башчысынын маалымдашынча элдин коопсуздугун камсыз кылуу коомдук тартипти сактоо максатында күчөтүлгөн тартип киргизилип жатат. Маалымат үчүн айта кетишим керек, бүгүнкү күндө Ош шаарынын аймагында коомдук саясий абал туруктуу, тынч, кандайдыр бир шаардагы коомдук абалды, криминалдык абалды күчөтөйүн, же болсо улуттар аралык жаңжалды бир чок салайын деген дестабилдештирүүчү күчтөр жок, ушак айындардагы жок. Шаардын эли өздөрүнүн күнүмдүк тиричилиги менен алектенип иштеп жатышат. 2017 жылга чейин Кыргызстандагы бардык мал жандыктар идентификациядан өтүшү керек. Бул өлкөнүн бажы биримдигине кирүүдөгү талаптардын бири. Ал эми маалымат чогултууну тендерден уткан компания жүргүзмөкчү. Адистердин айтымында бул системага өткөндө Кыргызстандагы эт, сүт, малдарды башка өлкөгө экспорттоого шарт түзүлөт. Чынында эле ушундайбы? Альбина Жолоева иликтеп көргөн. Малды идентификациялоону жөнгө салуу өкмөттүн бажы биримдигине кирүү астындагы жол картасын иш жүзүнө ашыруудагы эң чоң стратегиялык милдети. Муну менен малдын саны иретке келтирилип, алардын түрдүү ооруларын алдын алууга болот дейт жетекчилер. Ал жерде атасы кандай, кандай мероприятиялар жүргүзгөн, энеси кандай деген баягындай бир мал чарбачылыгын өсүшүнө анан тазалыгына мындай чоң көңүл бурулат да. Бул идентификация и жугуштуу ооруларды алдын алууда дагы толук кандуу мероприятиялардан өткөрүлөт деген чечим менен келип атат да. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын 70% эли мал жандыгын багуу менен тиргилигин өткөрөт. Малдын саны канча экени да так эмес. Ошол себептен фермерлерге кээде вакцина жетпей калган учурлар болот. Андайлардын бири май айында нарында катталды. Вакцина жетпей калгандыктан 230 кой менен эчки кара өпкө ылаңынан өлгөн. Эгерде чынында экономикалык өңүттөн ала турган болсок, бул жерде эч кандай тоскоолдук болбош керек. Эгерде биз ошо идентификацияны жакшы өткөзө турган болсок жана ветеринардык шарттарды толук сактап, малдардын арасында ар түрдүү улаңдарды, жугуштуу оорулардын алдын ала турган болсок эч кандай мындай тоскоолдуктар болбош керек да, бул экспортту көбөйтүш керек. Маалымат чогултууну тендерден уткан компания жүргүзмөкчү. 3-июнда вице-премьер министрдин жетекчилиги астында өткөн жумушчу жыйында Тайырбек Сарпашев аталган системаны киргизүүдө профилдүү мамлекеттик органдардын жетекчилери ээлеген кызматынан кыянаттык менен пайдаланып, жеке кызыкчылыктарын ойлоп, жөнтөктөрүн толтургусу келгени ачыктан ачык билинип калганын маалымдады. Ал тендерден өткөрүп, анын эсебинен пайда көрөм деген жетекчилерге эскертүү берди. Күн мурунда сиз баарыңыздарды эскертем. Ушул маселеге келгенде толук ачык айкындыкты камсыз кылышыңыздар керек. Атаандаштыкты камсыз кылышыңыздар керек. Болбосо бул боюнча баштан элек жатып ар кандай сөздөр коомчулукта, парламентте бул сөздөр болуп атат, башталды. Ошондуктан ушунун баарынан күн мурунда мен силерге эскертем. Ар бир жасаган кадамыңыздарды коомчулукка түшүндүрүп ачык айкын өкмөттүн тиешелүү структуралары менен бүт ачык айкынды жасоого министрди чакырам жана эскертем күн мурун. Адистер идентификациялоо менен малды оорулубу же качан дарылангандыгы тууралуу так маалымат алуу менен бирге Кыргызстандагы малдын этин, сүтүн, терисин экспорттоого мүмкүнчүлүк чараларын белгилейт. Бул кандайдыр бир деңгээлде туура эле, себеби жол ачылат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, азыр бажы биримдигинин ар түрдүү стандарттарына, техникалык регламентине ошого такап азыркы учурда бизде сүт продукциясын Казакстанга, эт продукциясын ошо Россия Федерациясына жана башка бажы биримдегинде мамлекеттерге өткөзүүдө чоң проблема болуп атат да. Өнүккөн өлкөлөрдө бул система киргизилген. Эми Кыргызстандагы малды идентификациялоодо жандыкка атайын эн белги же микрочип коюлмакчы. Кыргыз өкмөтү Польшадан 40 миллион евро жеңилдетилген кредит алып, анын 16 миллион евросу малдарды идентификациялоо системасын калыптандырууга жумшайт. Идентификациядан өткөн малга коюлган эн белги облустун, райондун коду коюлат. Ал тургай иттер да идентификацияланат. Бирок алар ири мүйүздүү мал, андан кийин майда жандык. Жылкылар катталып бүткөндөн кийин каттоодон өтөт. Ар бир малга эн белги койдуруу үчүн 30 сомдон 60 сомго чейин акча кетиши мүмкүн. План боюнча бардык малды каттоо ушул жылдын 1 октябрынан баштап 2016 жылдын июнь айында бүтүшү керек. Альбина Жолоева, Айбек Безелбеков, Ынтымак. Кыргызстандын тышкы карызы 3 миллиард 241 миллион долларга жетти.
Тышкы карыз акыркы 4 жылда 626 миллион долларга көбөйгөн. Ошондой эле тышкы карыздардын төлөө багытында 2012 жылы 72 миллион доллар, 2013 жылы 76 миллион доллар, 2014 жылдын алгачкы 4 айында 35 миллион доллар жумшалган. Кыргызстандын тышкы карызына байланышкан маселе жогорку кеңеште да козголуп, депутаттар алынган насиялар кандай колдонулуп жатканына кызыкканын парламенттин маалымат кызматы кабарлады. Анда айтылгандай, Кыргызстандын негизги насиячыларына төмөнкү өлкөлөр жана эл аралык уюмдар кирет. Кытай 819.6 миллион доллар, Дүйнөлүк банктын эл аралык өнүктүрүү ассоциациясы 701.7 миллион доллар, Азия өнүктүрүү банкы 611.7 миллион доллар, эл аралык валюта фонду 198.8 миллион доллар, насияларды бөлө келгенде энергетика тармагына 1193.7 миллион доллар, жол тармагына 1459.6 миллион доллар өлчөмдө каражат берилген. Ал эми тышкы карыздарды төлөөнүн кыйла кыйчалыш мезгили 2018-2015 жылдарга туура келет. Бул жылдары Кыргызстан насиялардын негизги бөлүгүн төлөй баштайт. Ал орто эсеп менен жылына 200 миллион долларды түзөт. Өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу боюнча иш аракеттер жүргүзүлгөнү менен айттырбай келген кырсык карапайым элде түйшөлттү. Аксы районунда катуу жааган мөндүрдөн 335 гектар жер аянтындагы мөмө жемиш дан эгиндери жабыркаган. Мындагы дыйкандардын айрымдары банктан насия алып мөмө жемиш эгишкен. Аксы районундагы дыйкандардын абалы аймактык кабарчыбыз Талгат Бакиевдин материалында. Болду, жан клёнка салды, буну эмне тесип иштеди. Кийин эле эртемен кезеге эле акча карап болот. Аксы районунун Кызылжар айыл өкмөтүндө 2-июн күнү нөшөрлөп жааган жамгыр менен катар аралаш түшкөн мөндүр дыйкандардын коон дарбыз, пахта, буудай эккен жалпы 335 гектар эгин талаасындагы көтөрүлүп калган өсүмдүктөрдү жууп кеткен. Алардын катарында 250 миң сом насия акча алып, 1 гектар 20 сөтүк жер тилкесине дарбыз эккен дыйкан Аскар Ахматалиев минтип табият кырсыгына кабылып, бир айлап кылган мээнети жокко чыкты. Ушу буну кыш менен баягы дарбызды эле баягы эккендер билет, көчөт кылып үйдө эле, яны февралдан бери көчөт кылып аны алып келип, ар бирөөнү бирден отургузуп кайра агат алдырып, кайра клёнка тартып, кайра жаап, бурун топко калтырып, кайра анан оңдоп алып айдап туруп, эми асилге түшүп, эми кол кошот эле да, кичине азайып калды эле себеп. Дыйкандардын көпчүлүгү жерди айдоого, өрөөн себүү иштерине жетимиш 100 миң сомдон акча каражатын жумшап, түйшүмдү мол алуу ишенимин артып жатышкан. Бирок жаратылыш кырсыгы бул тилектеринен кол жуудурду. Алдын ала эсептөөлөргө таянсак, дыйкандардын чыгымы 20 миллион сомду түзүүдө. Эми өкмөт тараптан жардам берилип, жок дегенде насия алган дыйкандардын акчаны төлөө мөөнөтүн узартып беришсе дешет мындагылар. Бизге иликтеп азыр көрүп турасаңар өзүңүздөр. Бунун көпчүлүк бөлүгү бузулат. Ошондуктан эми биз азыр дыйкандарыбызга азыр жардам кылыш үчүн биз эми өзүңүздөр билесиздер, дыйкандарыбыз азыр ар кайсыл банктардан кредит алып, кредиттин эсебинен мынакей өздөрүнүн ушул айыл чарба өсүмдүгү, бакча өсүмдүгү бизде кирешелүү болгон, ушул тарабынан ошо кредиттер ишетилген да. Анан биз азыр жогорку жактарга азыр бүт тактап, каттарыбызды даярдап жөнөтүп турабыз. Бизге ушул дыйкандарыбыздын алган кредиттеринин төлөө мөөнөттөрүн узартып берсе, анан ушул өкмөттөн ушуну сурап атабыз да биз азыр. Кызылжар айыл өкмөтүнүн тургуну Бактыбек Керимбеков быйылкы жылы 30 миң сом акча төлөп, 1 гектар жерди ижарага алып дыйканчылык кылган. Андан тышкары дыйканчылык иштерине жумшоо максатында айыл банктан 250 миң сом насия да алган. Март айынан баштап мени жазалган да, бул көчөт клёнка отургузуп, парникти өстүрүлүп, анан бийек алып келип отургузулганда алып калды да. Үч жолу айдаткам күнөөсүн болгону, үч жолу айдатканмын, жанын чаптырып, клёнка эми расход 130 миң расход болгон да. Аксы району боюнча мындай абалга бир топ аймактар кириптер болгон. Эми дыйкандарга жер семирткичтен, күйүүчү май жана техникалардан жардам берип, алган насиялардын мөөнөтүн узартып берүү жагын өкмөткө сунуштайбыз, дейт Аксы районунун айыл чарба департаментинин башчысы Масалбек Мырзамамытов. Колу сууп абдан оор абалда турат да. Эми биз дагы булар кредит алышкан, жеңилдетилген, өкмөт тарабынан берилген 10%-тикти. Ошол тактоо иштери жүрүп атат да. Биз эми буларга жардам берин өкмөт тарабынан жогору жактан азыр кат даярдап атабыз, аныктап буларга ушул минералдык удобрениядан жардам, ошондой эле жеңилдетилген кредиттердин бир жылга мөөнөтүн узартып берүүнү сурап атабыз.
Дагы бир өкүнүчтүү жагдай, дыйкандар мөндүрдөн жапа чегип турса, эгин талларын каптаган чегирткелер да көбөйүүдө. Быйылкы жылы 14800 Кызылжар айыл өкмөтүнөн 600 гектар жерлер чегирткелерге каршы дарыланган, бирок кайра эле чегирткелер каптап кирди. Учурда чегирткелер чоң каналдагы суудан дыйкан талаага өтө албай турат. Эгер өтсө эле дыйкандар калган эгиндеринен да ажырап калуу коркунучунда. Эскерте кетсек, буга чейин Алабука районунда катуу жаган мөндүрдөн улам 150дөй кой өлүп, 60дайы дайынсыз жоголгон. Андан көп узабай эле ак сейили дагы жабыр тартты. Талгат Бакиев, Акназар Сулайманкулов, Ынтымак, Жалал Абад облусу. Эртең 7 июнда футбол боюнча Кыргызстан кубогунун жарым финалында Оштун Алай командасы Канттын Абдышата командасын кабыл алат. Беттеш кечки саат 17:30 Акматбек Сүйүмбаев атындагы стадиондо башталат. Жооптуу оюн Кант шаарында 12 июлда өтмөкчү. Ал эми 2-чи финалчы Дордой алга командаларынын беттешүүсүнөн аныкталат. Ал эми 2-чи финалчы Дордой алга командаларынын беттешүүсүнөн аныкталат. Эскерте кетсек, буга чейин Алай 2 оюнда Куршаптын Алдыйр командасын утуп, жарым финалга жол алган болчу. Өткөн жыл Эгемендүүлүк кубогун Оштун командасы жеңип алган. Азыр болсо адаттагыдай эл аралык жаңылыктар, аны менен тааныша алыңыздар. Саламатсыздарбы. Борбор Азия жаңылыктары менен таанышып алыңыздар. Ооганстанда президенттик шайлоонун 14 июнга белгиленген 2-чи айлампасын үзгүлтүккө учуратууну каалаган лашкери Тайба кыймылы Нуристанга согушкерлерин жайгаштырганы кабарланууда. Провинциянын акими журналисттерге Камдиш районунда машыгуу борбору ачылганын, аймакта азыр 150дөй бети башы чүмгөттөлгөн жоокер кызмат өтүп жатканын билдирди. Анын айтымында дал ушул жоочулар аймактагы бир нече талип кор башчыларын жан таслим кылган. Түркмөнстанда жаңы окуу жылынан тарта өлкөдө контракттык негизде окуу системасы киргизилиши мүмкүн. Тийиштүү токтом долбоорун Билим берүү министрлиги сунуштады. Ага ылайык өлкөдөгү 17 жогорку окуу жайында акы төлөп окуу эрежесин киргизүү сунушталууда. Жана документте окутуу баасы да көрсөтүлгөн. Буга чейин Түркмөнстанда жогорку окуу жайлары толугу менен мамлекеттин эсебинен каржыланып келген. Студенттер үчүн окуу акысыз эле. Казакстандын эң ири шаары Алматыда полиция коомдук транспорттогу коопсуздукту көзөмөлдөөнү күчөтөт. Расмий маалымат кылайык, соңку 3 ай ичинде Алматыда 4000ге чукул жол кырсыгы катталган. Биздин кабарчыбыз бир нече аялдамаларда коомдук автобус менен таксилер чоң жолдун боюнда экинчи катарга да токтоп жатканына күбө болгон. Полиция органдары жүргүнчүлөрдү ташыган коомдук транспортто кырсыктарды азайтуу чараларын көрүүдө. Тажикстандын Кыргызстан менен чектеш Согди облусунун Худжанд шаарында бүгүн тажик элинин 19-чу кылымдагы атактуу элдик ырчысы жана композитору Содирхон Хофиздин айкелинин ачылышы болду. Согди облусундагы салтанаттуу иш-чара концерттик программа менен коштолду. Өзбекстандын ири шаарлары Ташкент, Бухара жана Самаркандта ушул аптада Европа киносунун фестивалы өтүп жатат. 8 июнга чейин көрүүчүлөргө Франция, Чехия, Польша, Финляндия жалпысынан 11 өлкөдөн 13 тасма көрсөтүлөт. Евро биримдиктин Өзбекстандагы делегациясы Өзбек кино агенттиги менен биргеликте Европа киносунун күндөрүн 2-чи ирет өткөрүүдө. Астанада жана Алматыда Сочи Олимпиадасынын көркөм муз тебүү боюнча коло медалынын ээси казакстандык спортчу Денис Тендин концерттери өттү. Ага ааламдын ар тарабынан дүйнө чемпиондору катышты. Муздагы шоу Денис Тен жана анын достору деген ат менен өткөрүлдү. Концерттин 2-чи бөлүгүндө Бий симфониялык оркестрдин коштоосунда өткөнү да өзгөчө белгиленүүдө. Ушул жана башка кабарларды сиз Азаттык чекит KG сайтынан таба аласыз. Оштогу кароосуз жана мүмкүнчүлүгү чектелген балдар арасында актер, режиссер, аниматор болууну каалагандар үчүн шарт түзүлдү. Анткени аларга бир айлык долбоордун негизинде кино тартуунун сырлары акысыз үйрөтүлмөкчү. Анда балдар кыска метраждуу фильмге тартуулуу мүмкүнчүлүгүнө да ээ болушат. Кененирээк кийинки материалда. Бул балдар кино тармагында өзүн сыноо максатында келишкен, жалпы саны 40 тегерегинде. Анын ичинен таланттуу 15 бала тандалып, бир ай бою акысыз тасма тартуу жараянын үйрөнүшөт. Алардын катарында киного тартылып, актриса болом деген ниет менен келген 14 жаштагы Таня бар. Кичинекейимден бери кызыккам. Мен өзүм сыноо аткан болчумун, ушундай немелерге кызыгып, мен дагы ушундай неме болгум келаткан болчу. Киноларга катышып, бардыгын мен деле неме кылып көрсөтөйүн, өзүм сынап көрөйүн деп аткан болчумун.
Курс 705-чи чыгармачылык тобу тарабынан өткөрүлүүдө. Анда аталган чыгармачылык топтогу режиссер, аниматорлор өз тажрыйбаларын бөлүшөт. Мындагы балдар шаардагы мүмкүнчүлүгү чектелген жана балдар үйүнөн келишкен. Алар актер, актриса, режиссер жана аниматорлукту үйрөнүшөт. Ошто бир перформанс өткөрүлдү деп келгенбиз да. Анан көрсө ушундай ойлоп туруп кимге эмне үйрөтө алабыз, кимге эмне кыла алабыз деп ушу балдарды балдар таптык. Анан балдарга ушундай үйрөтөйлү, алар өздөрүнүн пикирлерин, дүйнөгө болгон көз карашын билдирсин деп. Ошо каржылоосу деген бизди грант, бул грант катары. Өтүлгөн бир айлык курстун жыйынтыгында кыска метраждуу тасма тартылат. Фильмдин сценарий, аталышы бары ушул балдар тарабынан иштелип чыкмакчы. Ошондой эле андагы каармандарды да өздөрү түзөт. Ал менен гана чектелбей, окуу жараяны улантылат. Биз ошол чыгармачылык топ менен улантабыз ишти. Улантканда алар ошол балким мындай социалдык роликтерди тартууга үйрөнүшөт, же анимация болобу, демек өздөрү багытты тандашат да балдарчы, кайсы аларга жакшы. Балким булар бир кино тартууну эмес, а мындай кичинекей 1 минуталык социалдык роликтерди тартууга ошо 2 жыл бою 2 жылдын ичинде алар менен анан биз улантып иштеп кетебиз да. Тартылган кыска метраждуу фильм болсо адам укуктары боюнча бир дүйнө Кыргызстан кино фестивалында коюлмакчы. 705-чи чыгармачылык тобу көчө театры жана анимация жасоо менен алектенишет. Бул курс балдар менен иштешкен алгачкы долбоору болуп эсептелет. Назгүл Ахунова, Азам Бузриков, Ынтымак. Бишкекте Раатбек Санатбаевдин жаркын элесине арналган грек-рим күрөшү боюнча эл аралык турнир башталды. Катышуучулар 8 салмак категориясы боюнча 8 комплект медаль үчүн күч сынашат. Мелдештин биринчи күнү 5-чи июнда күрөшчүлөр 4 комплект медаль үчүн ат салышты. Финалдык кармашта биринчилерден болуп кыргызстандык оор салмактагы күрөшчүлөр Аман Токтогонов менен Бексултан Махмудов чыгып, жеңишти Аман Токтогонов алды. 71 кг салмакка чейинки категорияда Эсенгелди Кожобек менен Кайрат Түгөлбаев финалдык кармашка чыгып, жеңиш ташы Кожобек уулуна ооду. Мелдештин эң кызыктуу кармашы кыргызстандык Арсен Эралиев менен өзбекстандык Ахматжон Махмудов ортосунда болуп, жеңишти Эралиев камсыздап турнирдин жеңүүчүсү болду. Бүгүн 6-чы июнда 4 салмак категориясы боюнча балбандар күч сынашат. Аталган турнирде Кыргызстандын аймактарынан жана Өзбекстан, Тажикстандан келген балбандар күч сынашууда. Жумага алынган акыркы маалыматтарыбыз ушулар эле. Алдыда сиздерди эртең күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Ынтымактан алыс алыңыздар, дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатсыздарбы, күндүн аба ырайы менен таанышыңыздар. Кыргыз гидрометтин билдирүүсү боюнча 7-чи июнда республикабызда түнкүсү айрым жерлерде, күндүзү көпчүлүк аймактарда жаан жаашы күтүлөт. Тоолуу райондордо кар жайт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсү 11-16 градус, күндүзү 22-27 градуска чейин жылуу. Ош облусунда түнкүсү 14-19 градус, күндүзү 23-28 градуска чейин жогору. Ал эми Жалал Абад облусунда да түнкүсү 14-19 градус, күндүзү 23-28 градуска чейин жылыйт. Нарын облусунда түнкүсү 7-12 градус, күндүзү 15-20 градуска чейин жогору. Талас облусунда түнкүсү 7-12 градус, күндүзү 18-23 градуска чейин жылыйт. Ысык Көл облусунда түнкүсү 5-10 градус, күндүзү 14-19 градуска чейин жогору. Чүй облусунда түнкүсү 10-15 градус, күндүзү 21-26 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Борборубуз Бишкекте 7-чи июнда түнкүсү жаан чачын күтүлбөйт, күндүзү жаан жаашы мүмкүн. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 12-14 градус, күндүзү 22-24 градуска чейин жылуу. Ал эми Ошто 7-чи июнда түнкүсү жаан чачын күтүлбөйт, күндүзү мезгил менен жаан жайт. Түштүк батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 14-19 градус, күндүзү 23-28 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Сиздер 7-чи июнга болгон аба ырайы менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Жамиля Турдалиева тааныштырдым. Толугураак маалыматты www.intimak.kg сайтынан алсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.